интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгүн мен аны нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот ал үчүн ютубта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар ички иштер министри сурак алууга чакыртылды биринчи июнда бишкектеги биринчи май райондук сотунда кой таш окуясы боюнча соттук териштирүү болду соттун жүрүшүндө адвокат замир жоошев ички иштер министри кашкар жунушалиевти суракка чакыруу өтүнүчү менен кайрылган коргоочу тарап кашкар жұнушалиевтен кой таштагы окуяга байланыштуу суроолорго жооп берүүсүн талап кылат себеби алмазбек атамбаевди кармоо учурунда атайын операцияны кашкар жунушалиев жетектеген ички иштер министри кашкар жунушалиев менен эркебек аширхожаев алмазбек атамбаевди кармоо тапшырмасында эмне үчүн ички иштер министрлигинин өздүк куралдуу күчтөрү турганда укмк аралашкан анын кандай зарылчылыгы же негизи болгон дейт замир жоошев деп жазат факт чекит kg сайты алтынбек сулайманов саясий куугунтук болуп туура эмес соттолгон болсо жакындары жабыркабаш керек бүгүнкү комитеттик жыйында бир бол фракциясынын лидери алтынбек сулайманов коррупция боюнча соттолгондорду жана анын жакындарын депутаттыкка аттанууга тыюу салган мыйзам долбоорун талкуулап жатып төмөндөгүдөй оюн билдирди коррупцияга каршы күрөш болуш керек коррупция ишине катышкандар өз жазасын алганы туура бирок жакындары дагы жаза алганы бир жагынан туура экинчи жагынан туура эмес саясий куугунтук болуп туура эмес соттолгон болсо анын жакыны дагы жабыркап калышы мүмкүн эмне үчүн бул мыйзам долбоорунда депутаттыкка баргандар эле каралып жатат президент өкмөт мүчөлөрүн мамлекеттик кызматкерлердин баардыгын мыйзам кылып киргизүү шарт деди депутат деп жазат багыт чекит kg сайты үй бүлөмө зыяны жеткенин сездим хизбут тахрирчи экстремисттик көз карашынан кайтты Нокен райондық ички башқармалығы экстремизмге мыйзамсыз миграцияға қаршы әрекеттену кызматынын профилактикалық қатты осында 2005 жылдан бери хизбут Тахирер Дени Экстремистик партиясының активті мүчөсү қатарында тұрған Нокен районуның тұрғыны 1982 жылы туылған жаран бұл ұйымдан баш тартқандығын білдірген. ал мындай кадамга ноокен райондук милициясы жана укмкнын ноокен райондук бөлүмчөсүнүн кызматкерлери менен биргеликте жүргүзүлгөн алдын алуу жана түшүндүрүү иштеринен соң баргандыгын айткан ошондой эле аталган диний экстремисттик партиянын идеологиялары жана жүргүзүп жаткан ишмердүүлүгү туура эместигин бул боюнча мыйзамдын негизинде жоопкерчилик катталгандыгын эске алуу менен хизбут тахрир диний экстремисттик уюмунан чыккандыгын ачык айтып кайрылуу жасаган ошону менен бирге ал жарандарды экстремисттик багыттагы уюмдун идеологиясынан сак болууга жана катышпоого чакырган жалал абад областык ички иштер башкармалыгынын каттоосунда ар кандай диний экстремисттик агымдардын мүчөлөрү катары беш жүздөн ашуун адам турат жыл башынан бери түшүндүрүү иштеринин натыйжасында жыйырмадан ашуун атуул бул агымдардан баш тартышкан жанар акаев өкмөт жыштыкты бекер алган казакстандык компаниянын өкүлдөрүн кабыл алган премьер министр абылгазиев кыргызстандагы жыштыкты аукционсуз бекер алган казакстандык компаниянын өкүлдөрүн кабыл алган деп жогорку кеңештин депутаты жанар акаев социалдык баракчасына жазды чек арада чатак чыгып жүк ташуучу машинелер казакстанга өтө албай чакырымдап тизилип турат бюджет тартыштыгы абдан чоң премьер министр болсо тергөөгө кийлигишпейин деп убактылуу эс алууга кетти тарых музейи тэц сыяктуу коррупциялык иштер жылдап тергелип жатат эмне бул иш бир жумада эле тергелип бүтөбү же бир жыл бою тергөө созулса кыргыз эли бир жыл өкмөт башчынын ишке чыгышын күтөбү арыдан бери болуп чечкиндүү кадамдар керек свои деп коргогон менен болбой калды бул жагы Жақында Қазақстандағы верный капитал инвестициялық компаниясының жетекшісі билайндын кожоюндарынын бірі Ерлан Оспановчана және билайндын Қырғызстандағы жетекшісі евгений кражан премьер министр абылгазиев менен жолугушкан билайндын чоңдор менен өкмөт башчы қайсы қайсы темада сүйлөшүү болды. Емне үшін жолугушуу коомчулукка чағылдырылған жоқ. өкмөт басшының кимдерди иш уақтысында кабыл алғаны ачык болушу керек ошол жолугушуунун протоколун элге жарыялап койсоңуздар эмне тууралуу сөз болду албетте билайндын өкүлдөрү менен төө бурчак же футбол жөнүндө сөз болмок беле эмне үчүн так ушул жыштыкты аукционсуз бекер алган компаниянын өкүлдөрүн премьер министр мырза кабыл алган деген суроо менен эл өкүлү күч органдарына кайрылды америка кошмо штаттарында коронавирустун кесепетинен каза болгондордун саны жүз төрт миң үч жүз сексен үч адамга жетти бул тууралуу джон хопкинс университетинин атайын жүргүзгөн эсебинде көрсөтүлгөн ага ылайык акшда илдетти бир миллион жети жүз токсон миң жүз токсон бир адам жуктурду коронавирустан төрт жүз кырк төрт миң жети жүз элүү сегиз жаран айыкты акшдан кийин бразилияда беш жүз он төрт миң сегиз жүз кырк тогуз россияда төрт жүз он төрт миң сегиз жүз жетимиш сегиз улуу британияда эки жүз жетимиш алты миң жүз элүү алты испанияда эки жүз отуз тогуз миң төрт жүз жетимиш тогуз Италияда 232.997, Индияда 190.962, Францияда 189.009, Германияда 183.500, Перуда 164.476, жана Туркияда 163.942 жаран коронавирусқа қаулған. Алеми қоншу Қазақстан үлкөсінде 11.571 кеші жұқтырып, 5.587 кеші айығып, 47 кеші қаза болды. өзбекстанда үч миң жети жүз он сегиз адам илдет жуктурса анын эки миң сегиз жүз элүү тогузу айыкты ал эми коронавирус жуктурган он беш бейтап каза болду дүйнөдө ковид он тогуз инфекциясын алты миллион жүз сексен бир миң жети жүз сексен бир адам жуктурса эки миллион алты жүз кырк алты миң сегиз жүз жетимиш төрт киши оорудан айыккан ал эми үч жүз жетимиш эки миң үч жүз үч жаран каза болгон азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот ал үчүн юutubта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар блогер сыдыманов алты жылга эркинен ажыратылышы мүмкүн прокуратура аймак аралык кастыкты козутту деп айыпталып жаткан блогер элмир сыдымановду алты жылга эркинен ажыратууну сурап жатат бул тууралуу сыдымановдун жактоочусу али магеев жыйырма төрт чекит kg маалымат агенттигине билдирген биз сыдымановдун айткандарына түрткү болгон видео тасманы судьяга көрсөтүп соттук лингвистикалык экспертиза дайындоону сурансак судья четке кагып койду прокурор алты жылга эркинен ажыратууну сурап жатат деп билдирген жактоочу эске салсак блогерге карата жазык кодексинин үч жүз он үчүнчү беренеси аймактар улуттар аралык же диний этникалык жана рассалык кастыкты козутуу боюнча сотко чейинки өндүрүш ачылган анын алкагында октябрь райондук ички иштер башкармалыгы ыкчам кызматкерлери 17 февралда шектүүнү кармап тергөө кызматына алып келген 28 февралда үй қамағына чыгарылган деп жазат факт чекит kg сайты коомдук транспорттордун айдоочуларына айып пул салынды Бүгін 2 июнда бишкек шаарында 88 сегиз коомдук транспорт текшерилди бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы билдирди күн сайын шардық транспорт башқармалығы, башкармалыгы башқармалығы, санитардық эпидемиологиялық көзім өлбор борбору транспорт жана жолдор министрлигинин алдындағы транспорт инспекциясы биргеликте унааларды текшерип айдоочуларга жана жүргіншілергі түшіндіру иштерин жүргүзөт өт. Бүгін менен 88 ұна унаа 5 ереже бұзу қатталды. Айдаушылар жана жүргіншілер бет кап тагынбай аралықты сақтабай унаанын санитайзер қойылған емес. эреже бузган айдоочуларга карата бузуулар жөнүндө кодекстин жүз элүүнчү беренеси коомдук саламаттык сактоо жаатындагы техникалык регламенттердин санитардык эрежелердин гигиеналык ченемдердин жана башка ченемдик укуктук актылардын талаптарын бузуу боюнча протокол түзүлдү айып пул миң сом коомдук транспортто бет кап тагынып кол гап кийип жүрүү керек америка кошмо штатында ак түстүүлөр афро америкалыктардан тизе бүгүп кечирим сурашты акшда ак түстүү жарандар афро америкалыктардан тизе бүгүп кечирим сурашты буга афро америкалык джордж флойддун өлүмү себеп болду кыйын кырдаалга кошул ташыл болуп акш акыркы күндөрү оор күндөрдү баштан кечиришүүдө канча жылдан бери рассалык бөлүнүүнү тынчытып турган учурда афро америкалык жордж флойддун өлүмүнөн кийин бүтүндөй өлкө боюнча нааразычылык толкуну башталып кетти каршылык жүрүштөрү кеминде отуз ири шаарда өтүп өлкө бир топ чыгымга дуушар болду эскерте кетели интернетке полиция афро америкалык жаранды тизеси менен муунтуп турган видео тараган видеодо жерде жаткан флойд демим кыстыгып жатат демим кыстыгып жатат деп кайра кайра айтып өлтүрбөгүлө деп суранат ошол жердегилер чогула калып полицияны муунтпагыла дем алуусун текшергиле деп суранышат көп өтпөй эле флойд сулк жатып калып тез жардам унаасын чакырышкан бирок ооруканага жетпей эле каза болуп калганы белгилүү болду бул окуядан кийин төрт полиция кызматкери иштен алынды бүтүндөй өлкө боюнча нааразычылык жүрүштөрү башталган деп жазат фабула чекит kg сайты таластыктар Бакиевтен кечирим сураган жигитти таап аларга жеткирүүнү талап кылышууда бүгүн экинчи июнда баатырларга таазим коомдук бирикмесинин мүчөлөрү таласта маалымат жыйын берип анда жалпы талас элинин атынан Бакиевтен кечирим сураган бала боюнча өз пикирлерин билдиришти маалымат жыйынга батырларға тазим коомдук бирикмесинин мүчөлөрү кишимжан таштекеева күмүшай ботоканова бектурсун жандаралиев козубек иманкулов Қарабура 6-7 апрел апрель коомдук бирикмесинин мүчөсү медетбек жунусалиев 6 апрел талас Элдік революциясы коомдук фондуның төрагасы төрөбек кишенбаев 6 апрел Бақай ата кыймылынын мүчөсү ырыскулбек жанкорозовдор катышты алар өз сөзүндө алтынчы жетинчи апрелдеги окуяларга күбө болгондуктарын айтып арабызда ошол күнү балдарын жоготкон энелер олтурат деп билдиришти канча деген уулдардын каны төгүлүп андан бери да жаракатынан каза тапкандары канча биздин маалымат жыйынга келгенибиздин себеби социалдык тармактарда өзүн таластыкмын деп тааныштырып курманбек бакиевден кечирим сурап жаткан болсунбек бечекеев тууралуу баарыбыздын атыбызды жамынып апрель окуясынын катышуучусумун деп жатат ал бала өзүн болсунбек бечекеев деп бирде болсунбек рыспеков деп тааныштырып учурда туркияда жүрөт учурдагы бийликтен президент сооронбай жээнбековтон учурдагы саясий акыбалды туруктуу бекем кармап күч органдары катуу иштеп болсунбек бечекеевди бизге алып келүүсүн суранабыз чындык ал тарапта болсо биздин алдыбызда балдарын жоготкон энелердин алдында сүйлөсүн келип дейт маалымат жыйындын катышуучуларынын бири бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду айтмакчы жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман болуңуздар